Тандамайга үч участок шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бирөөсү үйү менен, экөөсү пустой турат. Бул жер кайсыл жерде дегендер үчүн, Сокулук району, Кайназорова 3 дарегинде жайгашкан. Бул дарекке келүү үчүн сиздер Бишкек тараптан келгенде Час пиктин поворотунан бир аз өткөндөн кийин кайра оң тарапка Кайназарова көчөсүнө бурулуп, 1 километр 400 метр келсеңиздер, жолдун сол жак тарабында жайгашкан. Бааларын азыр бир катар сиздерге айтып берем. Бул жагында биринчи участок 5,5 сотых, кызыл китеби колдо, баардык документтери так таза. Сатыла турган баасы 27 000 долларга бааланууда. Эгерде жаккан болсо, келип көрүп, дагы баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Көрдүңүздөр, тосулган ортолору, сразу эле келип туруп эле үйдү салып баштасаңыздар болот, туугандар. Бул тарабынан экинчи участокко киресиздер. Азыр ал тарабын дагы көрсөтөбүз. Үчүнчүсү болсо бул жагында үйү менен. Кааласаңыздар, бул жагында көмүрканасы, кошумча склад бөлмөлөрү, отунканасы, баардыгы бар. Анан бул жагында болсо дагы бир бөлмө склад, астында пол кирип менен. Андан ары, туугандар, мынакей, бул жагы азыркы учурда склад, пол кириби менен. Андан бери келе турган болсоңуздар, бул жак жагында бир бөлмө временка, банясы менен, туугандар. Бул тарабынан баняга киресиздер. Чечине турган жай экен, бул жак жагы болсо жууна турган жайы. Бул жагы ушундай болгон, печкасы менен бир бөлмө временка. Көрдүңүздөр, а? Келип эле бул жерге дагы килемди салып алып эле жашап баштасаңыздар болот, туугандар. Анан бул ушул үй жайгашкан жер, жердин аянты болсо 6 сотук, туугандар. Бул жак жагы, көрдүңүздөр, бут чечме жайы, бул тарабынан терезеси коюлган. Андан бери кирсеңиздер, асты пол болгон, бул тарабында топкасы жайгашкан, ушул жерден эле көмүр менен жагасыздар, туугандар. Бул тарапка кире турган болсок, үч бөлмө. Бул жагында бир спальный, бул жагы болсо бир чоң зал. Мынакей, көрдүңүздөр. Күнчыгыш тарабынан эки терезе, бул тарабынан бир терезе, жылытуу батарейкалары орнотулган. Бул үйдүн болсо полдору баардыгы таза жыгачтан, туугандар. Мынакей, бул жак жагы болсо, мынакей, чакан болгон бир дагы спальный бөлмөсү да. Бул тарабынан бир терезеси коюлган, жылытуу батарейкалары орнотулган. Бул үйдүн ичи баардыгы болсо жидкий обой тартылыптыр, туугандар. Мына ушул үйү менен 6 сотук жер, бул 37 000 доллар кеми бар деп бааланууда, туугандар. Келип көрүп, жакканын дагы тандап, баалашып алсаңыздар болот. Бул жак жагы мына экинчи участок болуп калат. Бул жак жагы ход болот. Киргенде эле бул жерге бир үйдү салсаңыздар, бул тарабы, көрдүңүздөр. Негизи бул жак документальный кызыл китебинде 4,5 сотук, калганы болсо көк китепте, туугандар. Те ошол бак-дарактардан бери сиздерге карайт да, эгерде алып калсаңыздар, бул жерди кенен пайдалансаңыздар болот экен. Көрдүңүздөр, э? Мунун баасы дагы 27 000 доллар кеми бар деп бааланууда. Келип көрүп, кааласаңыздар, эки участокты пустойуну дагы баалашып алсаңыздар болот, же болбосо мага үйү менен керек дей турган болсоңуздар, үйү менен болгон 6 сотук жер аянтында жайгашкан, 37 000 доллар кеми бар деп бааланууда, туугандар. Көрдүңүздөр, баардык документтери так таза, колдо. Келип көрүп, жакканын тандап, баалашып алыңыздар. Чүй облусу, Сокулук району, Кайназарова 3 деп издеп келсеңиздер, дал ушул сатыла турган үйгө, участокторго келесиздер, туугандар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан ушул видеону дос тууган тааныштарга, WhatsApp группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.